Таластык Фархат оштук Иматилляны миллион сомго алдап кетиптир. Кечеги видеомдо көргөнсүздөр, уккансыздар. Видеом чыкканда бир сутка болбой туруп таластык Фархат оштук Иматилляга кайтарып бериптир миллион сомун. Мына азыр Иматилляны мага WhatsApp'тан айтып аткан, жазып атканын окусуңар. «Фархат, сен тотпок деп ойлодум эле, тотпок тургай, мына берем», — деп жанталаштап атат. Муну өзүңөр окусуңар. WhatsApp эмени, доказательствону, Иматилянын ыраазычылык WhatsApp'ын. Так что ушунака алдангандар, алдаткандар тезинен мага кайрылгыла. WhatsApp'ым 0509 33 32 31. Натыйжалуу, эффективдүү, тез таап берем. Көрдүңөр, ар бир суткада эле миллиондон таап берип атам. Мурдагы күнү америкалык кыргызды миллионго алып бергем. Анда дагы ошол доказательство чалгам. Бул болсо, бул жолу болсо местный эле кыргыздарды разборкасын чечип бердим. Миллион сомду алып бердим. Так что кайрылгыла мага, оозуңар ачпай. Мына азыр WhatsApp'ты окуп. Ошо акчаңды алмайын, акчаңды толук өндүрө албайын, өчүрөм дебе, өчүртөм дебе. Значит, менин видеом эффект бериптир да. Резко мээге тептир да аны. Демек, миллион сомду кайрып алыпсыңар да. Укмуш эффект бериптир да.